Кел. Саламатсыздар. Саламат. Сен эмеле эле келет болдуң белең? Без очередь деп кирип кеттиң да. Берди очередти. Так. Жанагы медицина борбору жанагы. Кеңеш берүүчү. Кеңеш. Мен ушул уялып атам айткандан. Эмнеге уялмаган, айта бер, эмне? Өтө орчундуу да мындай. Оорунун баары эле орчундуу. Эмне жагдайдын баары эле орчундуу азыр, айта бергиле. Эми кыскасы, боюмда бар. Болгондон уялбайм, айткандан уялганың жакшы экен. А. Так, канча айлык? 3. А, болсун. Так, эмне болуп атат? Биз эми берер кеңешибиз сиз деген бизге эмес, биз кеңеш гана беребиз да. Биз доктур эмеспиз. Мындайча айтканда доктурбуз, бирок биз дарылабайбыз да. Барып көрүнүңүз, эртерээк учетко отуруңуз. Жок. Мен эми мындай тартынып, кыскасы, боюман алдырышым керек болуп атат. Ушунуң ар жаманда жанталашып болдуруп аласыңардан эле алдыра деп эле кайра келип эле. Болуп атканда каякта элең? Көзүң эчтеке көрүнбөй калды да. Эмнеге алдырып, анчалык эмне муктаж? 3 ай болуптур, дагы чыдап койсоң 6 ай экен. Ушундайдан эки жолу чыдап койсоң бүттү. Эми Кыргыздар аз деле азайып атабыз, көбөйөлү да. Жумуш калып калып атат. Жумуш кара берсин, жумуш бүтпөйт, өлгөнчө жумуш бүтпөйт. Чыдагын дагы төрө, төрөп ал. Атасы эмне? Атасы макул болуп атабы ушуга? Атасынын дайыны жок, таппай жүрөм. Ким атасы? Таптыртып берейин. Өзүм таппай жүрөм. Же сен таппайсың барбы, сага таптырмак белем. Мен таап табыштырып берейин. Милицияга айтыш керек, издетиш керек. Ким атасын? Жок. Эми Кимден экенин да билбейсиң го. Ай, койгон. Ойдо жок жерде бойдо болуп калды да. Ва эл бойдо жок жерден ойдо жок, ойдо боло албай атса, сен кайра бул ойдо жок жерде бойдо болуп калды, немен алдыра албай атасың? Эл ойлоп, күндүр түндүр ойлоп, бойдо боло албай атат. Эмне деген эми? Эмне жумуш анчалык, эмне дүйнөнүн жыртыгын бүтөйсүң? Жумуш айткым келбей атат. Эмне жумуш, айта берчи, мен деле кеңешим берейин. Өп. Жок. Кулагыңыз кайда? Өп ийген атка тикен деп атпаймынбы мен? Мына окугунда. Ошо да жумушпу эми? Ошо жана ойдо жок дегеним туура эле айтып турмун. О, ойдо жок жерден ошончо кишинин арасынан кантип табасың? Сен эмес, мен таба албайм анан. Жана орустар киносунда көп айтат ушуну. Ошондон уккан болсоң керек. Ар бир кесип ардактуу дешип. Мен бузулган киши эмесмин, мен проституткамын дешет эле. Ошо жумуш деп ошону айтып атасың. Эй, алса алып салабыз, ал дагы камырдан кыл суургандай эле алып коебуз, мындай элечи. Тиш чукугандай эле алып коебуз, мындай эле. Чылпак алгандай эле. Бирок эртеңки күнүңө жаман болот. Эртеңки күнүңө жаман болот деп айтты беле сага. Төрөбөй калуу коркунучу турат. Кыргыз көбөйө албай, ушинтип атып сага кантип көбөйөбүз? Жумуш, акча, акча керек. Биз сиздерди кабыл ала албайбыз. Биз силердин балаяңарга кала албайбыз, айланайын. Менин кеңешим, төрөп алыңыз. Негирден болсо да төрөп алыңыз. Ошол барыңыз эми. Анда эртең келейин. А, келгенде эмне кылмак элем мен эми? Анда мындай кылбайбы? Ичимди тартып жүрө берсем кандай болот? Келе сөзүң тартып жүргүн. Билгизбей. Тиги тартылып калсачы? Мыйрыйып калса эмне кыласың? Мынтип, мынтип, мындай болуп. А, тартып туруп басып кете берейин анда. А, өзүң билчи, айланайын, барчы. О, о. Ой, рахмат, рахмат. Сиз силер кеңешке келген жок белеңер? Ден соолукта болгула, гүлдөй өсүп, гүлдөй жайнагыла. Илгери катка жазчу элек: «Гүлдөй өс, гүлдөй жайна, өткөн өмүр келбейт кайра», — деп. Дагы жакшы, рахмат. Эми эле келинден эртерээк келип бергениңер жакшы болду атам. Айла жок, ага берүүгө туура келмек. Анан ал эшикке чыкса, тигиниси менден экен деп ойлоп калмак да элдер, туурабы? А следующий кире берсин. Ассалому алейкум. Биякта, бияка келиңиз, келиңиз, төргө отуруңуз. Бияка отуруңуз, бияка отуруңуз, төргө өтүңүз. Бисмиллахи рахмани рахим. Эмне, гүлдөрдү жайнатып алып? Бир аяштардын туулган күнү болуп калган экен. Бул жерге жайнаттыңар да банкетти, жакшы. Салам алейкум, келип калыпсыз. Алейкум, жакшы келип. Кайдан келдиңиз? Токтогулдан, айылдан. Айыл апа жакшы жатабы? Жакшы, жакшы. Токтогул кандай, жакшы жатабы? Жакшы. Айыл? Жакшы. Эл журт? Жакшы, жакшы. Өзүң кандай? Өйдө төмөн эле басып эле, ырдап эле атасыңарбы, токтогулдуктар? Ошо ырдап атып эле бияка келип калдым. Токтогулду ырчы десе, биз Токтогулдун тукумдарыбыз дешет экен. Биз. Сууңар да бар да, сууңар да, туурабы? Туп туура. Сууңар да, бирок ошо суу Нарындан барат да, ошону билип койсоңор. Так, келип калыпсыз, айта бериңиз. Эми мен ден соолук байланыштуу келдим. Эмнеңиз ооруйт? Иә. Айта бериңиз, кеңешибизди беребиз. Өзүм ошо азыр, кое туруп тур, токтоп тур, шаштырбачы. Так. Эмнеңиз ооруйт, ошону эле айта бериңиз анан. Кое турсаң, азыр дем битет экенсиң кишини. Өзүм да шашып келдим. Эме, тилим учунда эле турат. Жанагычы. Кайсы? Жанагы. Аркынысыбы же беркинисиби? Жана Нарындын суусун ичкенде эле ушинтип калдым. Жанагычы, жанагы. Оң жактагысыбы же сол жактагысыбы? Жок. Эми кайсы эле? Мен, мага көрүнгөн жок жанагы. Азыр, жанагы. Сиз эмес, Нарындын суусун сиздин атаңыз ичкен. Анан ошондо деле ошол жерден акчу Нарындын суусу. Тамаша көй экенсиң, а. Кое тур, азыр, жанагычы. Жок, ооруңуздун атын айтыңызчы, мага жанагынын кереги эмне? Эмнеңиз ооруйт, кайсы жериңиз ооруйт? Көрсөтүп койбойсуң, бул жер мындай деп эле колуңуз жетпейби? Көрүнбөйт, көрүнбөйт. Көрүнбөгөн кайсы жериңиз бар, айланайын? Ошо көрүнбөгөн үчүн келип атпаймынбы. Көрүнбөгөн жерим ооруп атат деген сөздү биринчи угушум турмушумда, кудайга. Менин да турмушумда. Өзү көрүнбөсө, анан кайсы жер ал көрүнбөгөн ал? Ушундай экен, өзү көрүнбөй эле ооруй берет экен да. Катуу ооруйбу? Жок, сыздатпайт. Бирок. Башталгасын айтыңыз, башталгасын айтыңыз, башталгасын айтсаңыз. Неме, жанагы. Аба? Я. Аба? Жок. Адан башталабы дегеним? Жок. Б? Жок. В? Айта берсең, 36 тамганы бүтүн айта берсең. Кишини А, Б, Бдан кийин, Вдан кийин кайсы? В, Г, Д. Эме, Юга чейин айта берсең. Ж. Бир жерден кармап калам. З беле андан? Жок. Е? Жок. Ю? Жок. Е, Ё? Жок. Ж, З, дагы кайсы эле? Айта берсең, айта берсең. К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, У. Эй, мындай эме, алфавит боюнча айтсаң катар, мен адаштырбайм. Эми алфавит боюнча мен өзүм билбесем, эмне кылайын эми? К, Л, Н, М, П, Р, С, Т, У, Кб? Лбы, К, Л, Мбы? Жок. Н? Азыр. П. Жок. Р? Жок. С? Сдан башталабы? Сасык тумоо? Ай, жок, ай, сасык тумоону мен признавать этпейм. Сасык тумоо үчүн авторитетимди чачып, ушу Бишкекке келем айылдан. Анан эмне? Сасык тумоо ким ал мага? Анда катуу болсо, сарык экенсиз, э? Жок, мен өмүр бою кымыз ичкем. Анан эмнеми, сдан башталган дагы кайсы бар эле? Так. Өзүң тапчы иши. Э, болуңузчу, «Поле чудес» ойнотпой кишини. С. «Поле чудес» ке окшобойт. Бир оору турат, бир оору турат, бирок сизге жарашпайт. Ал канчадасыз? Канчадасыз? 74төмүн. 74тө. Коюңузчу, ошону менен оорумак белеңиз сиз? Ошончолук уятыңыз жокпу? Кудай бар, сдан башталган бир уят оору бар, ошолбу? Оору уят, сыйыт болуп бөлүнөбү? Жөн уят жери ооруса, уят болот да анан. О, андай эмес. Андай эмеспи? Жок, анчалык. Ошондой дейм. Жок, таза эле. Мен дагы мындайраак алысыраак отурайын, жугуп калабы деп атындай болуп атпайбы. Жок. Жугуштуу эмеспи? Жок, кудайга шүгүр, 74төмүн, 4 жашар Жетимишбай деген балам бар. Жөн жүргөн жокпуз. Ошо балалы болгондон кийин жөн жүрөсүзбү? Жөн жүргөн жокпуз дейсиң. Жөн жүрбөгөндөрдүн оорусу негизи жанагы с деген. Жок, андай эмес, андай эмес. Эстеңиз. Эстейин. Жакшы адам экенсиз, 70те балалы болсоңуз, о. О, патриот. Эми аны эстерсиз, мындай акыбал сурашалы: ден соолугуңуз кандай? Ошо ден соолук кичине начар. Жок, эми ал ден соолук үчүн келип атасың. Мен сизди каяктан көргөнүмдү эртеден бери таппай атам да. Мен бир жерден көргөндөй болуп турам да сизди. Мени? Көзүңүз жылып учурап атат да. Бир жерде болгонбуз экөөбүз. Каяктыксыз? Токтогулдан? Токтогулдан келдим. Анда эле өткөндө болдук. 150 жылдыкта болбодукпу, э, Токтогулдун? Кайсы? Токтогулдун 150 жылдыгында тойго баргам мен. Ошондо бир боз үйдө турдукпу? Жок. Мен Токтогулдун 150 жылдыгында тиги кызым менен күйөө баламызды чууп алып, разборкада жүрдүм. Барган. Нары жакта, Жалал Абадта. Ушулар ушу ырыстуу жерге мени жибере коебу? Кычашып, э? Кычашып, так ошондой жерде ызы чуу салышат да. Бирок баары бир барсаң, элдешип алышат анан өздөрү. Эстедим. Тиги көлдө болгон экенбиз өткөндө, Кырчында, жана Азиянын оюндарында, э? Кайсы? Көлдөчү, Кырчын жайлоодо. Кайсы Азия? Азия оюндары болду го өткөн. А, көл, Ысык көлбү? Ысык көлдө, э. Жок, мен башыма жүн чыккан Ысык көлгө бара элекмин. Анан каяктан Өтө элекмин көрдүм? Токмоктон. Каяктан көрдүм сизди? Кое турсаңыз. Өзүң тапчы иши экөөнү тең. Акматбайдын кызы күйөөгө кеткенде колдон алып барбадык беле? Ошондо сиз агаларыбыз деген э сизди. Силер бардыңар беле кыз алып? Ооба. Биз тостук беле? Ооба, агалары, агасы, кыздын атасы турбайсызбы, чоң атасы? Жок. Кыз бере элексизби? Ким деди? Акматбай. Акматбай? Токтогулдук Акматбай. Акматбай кызын бергенде именно мени чакырбай коюп, жамбашты жебей калып, мен алигиче кырчылдашып жүрөм ошону менен азыркыга чейин. Балким, кызуулук менен кирип, байкабай унутуп калдыңыз. Болушу мүмкүн эмес. Эстеңизчи. Жок. Ата, эй, ата, эстедим. Эми эле кирбедиңиз беле, мындайынан келип, анан отурбадыңыз беле? Ай, ата, кара. Жана эле айтпайсыңбы? Азыр кыл карасаң, азыр унутуп дана склероз болуп бүткөнмүн да. Ушу. Эмне? Кармадым. Эмне? Ошол. Эмне ушу? Азыркы. Эмне азыркы? Жаңы элек. Эмне жана? Айттың го жаңы эле. Жөн турчу, эмнени айттым? Эмелекини кайталачы. Кайсыны? Эмелекини. Эмне дедим эле? Эмне дедиң эле жаңы эле? Ой, билбейм, эстегенде келгичи болдуң. Клиенттер эшикте дагы очередьте турат. Эмне дедим эле? Азыр эле бирдеке дедиң го, сыгдан башталган бирдеке дедиң го. Э, мен өзүм ушундай ооруйм. Эмне эле, таң оорумдун аты таң. Иши кылып эстегенде келиңизчи, барыңыз. Ооба. Бара берейин. Бара бериңиз. Мейли. Склероз, склероз, поздравляю. Рахмат. Коллега, мен да склерозмун. Болду. Бул айыкпайт, бул бүттү, айыкпайт. Айыкпайбы? Бул деген жакшы оору да. Кээ бир кишиге иш болгондо унутуп калыптырмын деп кутуласың, жакшы. Эме, спокойно деп койсоң. Кечээ обещать эткениңди унутуп калыптырмын деп койсоң, бүттү. Болду, кутуладым. Азыр биз эмес, чоңдордун баары склероз. Кечээ обещать этет, эртеси унутуп калыптырмын деп коюш. Болду, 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 бул жакшы оору. Көз көрүнө таанып кеткенге ылайыктуу оору да бул, э? Барыңыз, барыңыз. Жакшы, рахмат. Следующий. Каана келмеби? Бияк эки жактан тең эшик бар, бирок ошон үчүн ачып койгом да. Бияктан кир, тияктан кир деп отурбай депчи. Эми. Любой жагынан чыксаң, анан сырттан сурап аласың. Иш оңолорума оңунан чыгайынчы өзүм. Так, следующий. Саламатсызбы? О, саламат. Мен оорулуулар кирсин дедим эле. Түү мага келгендер, кеңеш сураачулар. Кандайсыз? Жакшы. Оору деле эмесмин мен. Кеңеш сураганга дегеним да. Сиз жана психологический жактан кеңеш берген врачсызбы? Психиатр. Психиатр, э? Мени психисиң деп байкем менен жеңем жөн эле психологический больницага жаткызып коюшту да. Кимди, сениби? Мени. Так. Ошол жерден качып келдим да. А? Мына өзүңүз көрүп турасыз, менде өң десе өң, бой десе бой, ой десе ой, каш десе каш, баш десе бас. Жашынакай эле турам, э? Баш десе бас. Баш десе бас. Жашынакай эле турам, э? Кандай менде психический оору бар? Жок. Аны эмнеге жаткырдың? Ой, билбейм. Анан бизден эмне керек? Сизден бул нормальный адам деген справка керек. А, жок, биз справка бербейбиз, биз мындай кеңеш эле беребиз. Мындай да. Фамилияңыз ким? Мен жазып коеюнчу буяка. Кимдин? Сиздин. Менинби? Розалиев. Так, атыңыз? Капар. Капар. Ушундай гүл жыйнайбыз. Капар, кайсы жылы туулгансыз? Ким? Менби? Дөрү, экөөбүздөн башка киши жок, сен, мен, менмин. Кайсы жылы туулган? 82-жылкы, 1982. 82. Так, кайсы жерден келдиңиз? Ким? Менби? Ооба, сен. Оорулуу эмесмин деп коет дагы эле. Токмоктон. Токмок. Токмок жедиң беле? Ким? Сен. Менби? Токмоктогом. Токмоктосоң, сага да тийди беле удар? Жок. Анан эмне болуп атат? Билбейм. Так, кайсы жериң ооруйт азыр? Бир жериң ооруйбу? Кимдин? Эмне болуп эжең менен жездең сени психический больницага алып барды эле? Ой, мен жашынакай эле жүрөм. Жашынакай эле үйдө кирип чыгып жүрсөм эле, бир күнү мен боюм узун да. Лампочка бурап берип кой деп алып келишти. Анан лампочка бурайын десем, менин боюм жетпей, үстүмө бир баланы чыгарып алып, лампочкасын бурап бердим. Болгону ошол. Ошого эле жиндисиң дедиби? Эми лампочканы бурабаса чыкпайт да, туурабы? Ок. Лампочканы бураш керек да, туурабы? Бекип калат, мынткенде чыкпайт. Жок. Мындайынан. Мындайынан. Ошо мындайынан тигини үстүмө чыгарып алып, мен мындайынан айландым да. Анан? Ошо сен эмнеге айланасың, сен жиндисиң дейт да. Айланбаса чыкпайт да, э? Ооба. Молодец. Так. Ошого эле анан алып барып салдыбы? Жок. Бир күнү дагы мык как деди дубалгачы. Бул дубалга кагыла турган мыкты бияка как дейт да. Мык өзү биякты карап турат. Ошону бияка как дейт да. Келесі ого. Алардын өздөрүн жаткызыш керек. Мык биякты карап турган да. Мына мык да, мыногучу буяк учу биякты карап турат да, ушуну бияка кактып атпайбы. А буягы кирмек беле? Ооба да. Минтип койсоң деле баары бир кирбейт да, э? Жок, эми биякты карап турган мыкты эмнеге биякты каратам мен? Өзү ушинтип берген да, э? Өзү ушундай берип, бияка ушундай мыкты ушундай берип алып, бияка как дейт да. Анан сен тияка кагып салдың. Ооба, килемдин үстүнө. Жакшы. Эми мен справка эмес, даже кеңеш бере албайм сага. Эмнеге? Билбейм, мен кандай кеңеш берем эми сага, айланайын. Андан көрө тынчыраак барып, ушунчаңды айыгып алгын, барып жат. Жатпасаң болбойт. Эмнеге айыгам? Эми ооруп атпайсыңбы? Ооруну түшүнөбүз. Ар эле бир киши эле өзү ооруп атам деп ойлобойт, бирок ооруп атат. Агаң айтып атат, то есть эжең айтып атат, жездең айтып атса, бир тууган, барып жатып айыгып ал да. Жолдош врач, өзүңүз көрдүңүз. Көрдүм. Акыл эсим жайында. Жок, жайында эмес экен. Эмнеге жайында эмес? Айланайын, ушу мыкты тияка кагып атсаң, анан ушу жакшы болот. Эми биякты карап турган мыкты бияка кагам да. А мынтип койбой, ушуга мээң жетпей атса, анан жатасың эми, бар жат. Жас дейм мен сени. Жат, азыр милиция чакыр. Жас, жас. Ким? Сен врачсыңбы? Ким? Сен врачсыңбы? Качан? Бери отур. Ким фамилияң? Ким, менимби? Солтонбаев. Врачсыңбы, психологический? Ким, менби? Анан менби? Жас дейм мен сени. Ким? Э? Күмүлдөр Абылов, Жылдызбек Абдраимов.